Biz tüzgün Başatka'da bugün Londra'na gelişim bir koyuldu. Bu energiyanın önündüğün aynı kançalık zıllıkta tüksür de, abişin aynı kançalık zıllıkta tüksür de. Жалал-Абад облусунда ондон ашуун мамлекеттен келген делегаттардын катышуусунда ири бизнес форум башталууда. Бизнес форум энергияны кайра жаралуу булактарын пайдалануу, ошондой эле облустагы жашыл туризмди өнүктүрүүгө багытталат. Учурда келген коноктор мындагы жарманкелер менен таанышууда. Biz Insan kampanyası energiyanı жана ресурстарды үнөмдөө боюнча иш алып барабыз. Бүгүнкү күндө биз атайын ушу жерге Жалал-Абад жергесине элдерге кандай технологиялар бар, ушуларды кантип туура тандаш керек, каяктан туура консультация алыш керек, кандай жардамдарды эл аралык уюмдардан алса болот жөнүндө маалыматтарды берели деп келдик. Биз атайын бул жерде буклеттерибиз бар, ошолордон алып элдер таанышып маалымат алса болот. Андан тышкары биз атайын баягы көргөзмө материалдарды алып келдик. Биз энди жөнөкөй гана айнектин түрлөрү, азыркы кезде жана энергияны жана ресурстарды үнөмдөгөн энергия стеклопакеттер деп коет. Биз айнектер. Ошондой айнектердин түрлөрү жана мисалы биз бул жерден түйгүзүп көргөзө алабыз да. Мисалы бул энергияны үнөмдөгөн айнек канчалык жылуулукту өткөрөт, анан обычный айнек канчалык жылуулукту өткөрөт да. Ушинтип биз атайын элдерге көргөзүп берип атабыз да. Мына канчалык ысык, мына кол тийгизбейт ошо. Мисалы жайдын күнү күн ушунча ысыганда үйүңүз ошон жысып кетет да. Сиз аны муздатыш үчүн көп энергия кетиресиз да. А кышында ушул эле жылуулук эшикке ошончо чыгып кетет да. А сиз энергияңызды бирге ашып койсоңуз, сиз ошо энергия жана жылуулукту сактап калуу мүмкүнчүлүгүңүз болот да. Андан тышкары биз атайын күн нуру менен суу ысытуучу панелдерди суу ысытабыз. Мисалы бизде Кыргызстанда 365 күн болсо анын 300 күнү сөзсүз түрдө күн тиет да. Аябай күнөстүү мамлекетпиз да. Ошон үчүн биз ар бир жеке үй өзүнүн жанагы эми эл арасында Аристон деп коебузго, же болбосо суу жылыткычтардын ордуна ушундай күн нуру менен суу жылыткыч койсо алар бир жылда 10-15 миң сомго чейин экономдоо мүмкүнчүлүгү бар да. Муну ушундо күнгө эле коюп коебут да, э? Муну жана чатырдын үстүнө коюп эле күнгө коюп анан үйдүн ичине өзүнүн челеги болот, ошону коюп койсоңуздар сиз ошол жактан күндүн нурунан ысык сууну алып пайдалана бересиз. Колдонгондор барбы Кыргызстанда? Абдан көбөйүп келатат бүгүнкү күндө. Бүгүнкү күндө абдан көбөйүп келатат муну колдонгондор. Ойлойбуз келечекте дагы көп колдонот депчи. Анткени мисалы Турцияга же башка мамлекеттерге барсаң крышаларында баарысында тисилип турат. Ошон үчүн биз дагы ошого жаңы технологиялардын артынан элден калбай жетишибиз керек. Бүгүнкү форум негизинен ошол электр энергиянын кайра жаңылануусу, жашыл туризм боюнча өтүп атат. Бул негизги бүгүнкү азыр заман талабына ылайык көйгөйлөр. Бул боюнча биз жалпысынан 15 мамлекетке чакыруу жибергенбиз. Алардын 10 мамлекет бүгүнкү күндө катышып отурат конок катары. Эми негизги максат биз ушул мамлекеттер аралык диалог түзүп берүү, буларга ошондой бир аянтча түзүп берүү. Ошол аянтчада булар өздөрүнүн келишимдерин түзүп, өздөрүнүн ишкердиктерин жүргүзүүгө шарт түзүү болуп саналат. Негизинен мен бул биз түзгөн площадкада бүгүн ондон ашык келишимге кол коюлду. Бул туризм боюнча ошол негизги кол коюу бул Өзбекстан мамлекет Наманган областы менен болуп атат. Ошол чакан гестерди куруу боюнча Кытай ишкерлери менен келишим түзүлдү. Анан текстилдик
фабриканы өнүктүрүү боюнча да Өзбекстан мамлекети менен шогушулган экономикалык келишимдер бүгүнкү күндө кол коюшуп, ишкерлер өзүнчө дагы иш алып барып атышат. Негизги маселе туристтердин келиши бул. Бизде билесиздер, Өзбекстан мамлекетине жакын болгондуктан алардын ушул Фергана өрөөнүндө 10 миллиондой адам бар. Эгер ошол биздин границалар ачылып, посттор ачылган болсо, биз 10 миң туристти азыр биз күтүп атабыз. Былтыр 5 миң турист келген биздин ушул өткөргөн форумдун негизинде. Андан сырткары Жалабат санаториясы менен курорт менен азыр келишим түзөбүз деп атат 5 миң адамга. Бул дагы чоң жетишкендик. Кытай ишкерлерине биз булар ошол кура турган жерлерди сунуштагыла бизге көрсөткүлө деп атат. Биз азыр көрсөтөбүз, форумдан кийин булар калышат. Биз 5 жерге көрсөтөбүзбү, канча жерге көрсөтсөк дагы булар курганга даяр. Биз азыр 2 эле гэске көрсөтөйүн деп атабыз. Калган гэстерди биздин өзүбүздүн ишкерлер курганга сунуштарын беришти. Анан баарын аларга берип койгон болсок, биздин ишкерлер дагы өздөрүнүн ишмердин жүргүзүш керек. Биз азыр Кара Көлдөн сунуш кылабыз Кытай ишкерлерине ич чаткалдан. Туризм боюнча азыр бул Аксы районунда Сары Челек менен Падыш Ата боюнча азыр сүйлөшүүлөр жүрүп атат. Ошол жерге туристтик шарттарды түзүү максатында 5 жылдыздуу жатаканаларды уюштуруу боюнча азыр Наманган областынын ошол ишкерлери жер сурап атат. Ошол боюнча азыр меморандумдар түзүлүп атат жерди таап берүү боюнча. Эгер таап берген болсок, булар ошол жакшы шарттарды түзүп, туристтик мындай туристтерге шарт түзүп беребиз деп. Өзбекстандын ишкерлер тарап куралат. Анан сырткары азыр биз сүйлөшүп атабыз Кирбен шаарына микрорайон куруу боюнча. Азыр жеке ишкер 12 гектар жер бар экен ал жерде. Ал жерге 60 үй курганга макул болду. Бир гана маселеси ал жерде ошол баягы отстин сооружение деп коет, калдыктарды тазалоочу жайды куруу бергиле деген сунуш түшүп атат. Биз аны Кыргыз Орус өнүктүрүү фонду менен сүйлөшүп, ал маселени чечип берсек болот. Өзбекстандан биз 45 тадбыркор ва мен вилоят хокими сифатида 6 район, 1 шаҳар хокими билан келганман, чунки Наманган вилояти 422 километр Кыргызстандын Жалалабад вилояти менен чегарадош ва өзүбүздү мана ушу савдо, иктисодий, маданий, гуманитар хамкорлугубуз ахыркы мана ушу 3 жыл давамында жүзе ам катта ровожланыпты. Жалалабад облусу менен Наманган облусунун ортосунда жол картабыз бар. Негизинен акыркы 3 жылдан бери кызматташуубуз аябай бекемделди. Мындагы биздин эң чоң максат өз ара соода сатыкты өнүктүрүү болуп саналат. Учурда Жалалабад облусунда ири долбоорду ишке ашырууга аракеттенип жатабыз. 50 гектар жерге текстиль заводун куруп, 650 иш ордун камсыздайлы деп жатабыз. Наманган облусунун Арсов холдинг компаниясы азыр ишлепти. Өзбек Кыргыз фонду аркылы 17 миллион доллар. Бу биринчи кадам ва Наманган вилоятында хам мана шу кыргызстандык тадбиркорлор менен логистика марказын куруш боюнча ишлер амалга ашырылды. Асосий максаты ва тадбиркорларыбыз өзүнүн махсулатын сатыш, өзүгө керектик хомашё ва башка махсулаттарды импорт кылыш боюнча келишүүгө иришеди ва өзүлөрү анык максатлар менен келишкен. Мен ойлойман, бүгүнкү форумда мана шу максатларга иришилет. Негизи эле сиздер билесиздер, Кыргызстан мындан 2-3 жыл мурун багыт алганбыз. Жашыл энергетика, жашыл тренд, таза энергияны өнүктүрүү боюнча. Андан тышкары биз өзү эле ушу Кыргызстанда генерацияны өнүктүрүү боюнча баардык аракеттер көрүп атат. Буга чейин мыйзамдарга дагы өзгөртүүлөр кирип атат. Эң сүйүндүргөнү ушул энергетиканы өнүктүрүү генерация региондон башталганы туура да, негизи бизнес форум. Эми чындыгын айтканда ушу биздин региондордон көбүнчө ушу генерацияны алып атпайбызбы? Ошондуктан ушул жакта түшүндүрүү иштерин, инвестициялык климатты түзүү, андан тышкары башка мамлекеттен келген конокторго, башка мамлекеттен келген инвесторго
компанияларга дагы бизде кандай шарттар бар, кандай жеңилдиктер, преференциялар бар экендигин айтып берүү ушул бизнес форум B2B встречаларда да мен ойлойм, кыргызстандык ишкерлер менен башка мамлекеттин ишкерлери дагы байланышат депчи. Эми велосипед ойлоп тап кереги жок, дүйнө жүзү бардык ушул жашыл экономикага, жашыл энергетикага, таза энергияга деп багыт алды. Биз Кыргызстан муну өзүбүзгө адаптациялап, бизге ыңгайлуураак шарттан алып келип эле ошону өнүктүрсөк болот. Андан тышкары биздин ошол дефицитибиз бар, 3,5 миллиард киловатт-сааттан ашык дефицит бар. Аны жапканга дагы ошол ГЭС-терди, күн шамал станцияларын көбүрөөк салып, жалгыз эле өзүбүздүн баа дефицитти жаппай, керек болсо энергияны экспорттаган, таза энергияны экспорттаган өлкөгө айланышыбыз керек деп ойлойм. Тарыхый жана маанилүү окуялар орнатууда Шандуран кол чайып көрсөтүп жатат. Глава Аким Сыдыков Сергей Викторович и Аким Янги Курганского района Намаганской области Наджи Бендинов Асадулло Икрам Джанович. Глава Аким Государственной администрации Топтовского района Джан Ламанской области Югебаев Аполлик Дарья Пунович, Аким Курганского района Намаганской области Мансуров Атор Ахмадалиевич.